Достор, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге мына ушундай толугу менен бүткөн тех паспорттары берилген жаңы домдон 5-этаждан сатыла турган квартира жөнүндө атайын маалымат бергени келип калдым. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы анан эсин номери экранда жазылып турат. Мен турган жер Ош шаары, Ноокатский подъем тарапта жайгашкан Golden House курулуш компаниясы курган Millennium турак жайында турам. Бул Б блокто, бул подъездде 5-этажда квартирабыз сатка чыгаткан кези. Стройкомпания Golden House, Millennium турак жайы. Түшүндүңүздөр, келүү жолун кыска түшүндүрүп коеюн, эми бул жерде билбегендер дагы бар. Ноокатский подъемдон чыгып, кирпичный Ак Тилек тарапка ровно 800 метр жүрүп, оң жакта карасаңыздар эле ушул домду көрө аласыздар. Байкаңыздар. Домдун алды вообще чоң. Өтө бир площадка да, вообще чоң да. Квартирабыз мына ушул подъездде 5-этажда, чыпарыңыздар. Достор, квартирага келип калдым. 5-этажга чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. 2 лифтең иштейт. Байкаңыздарчы, сонун болуп турган кези. Бул жак санузел, бул жак негизги комната, бул жакта 2 комната болуп калат. Коммуникация бардыгы иштейт. Суу, свет, газ, отопление бардыгы бар, достор. Батарейкалар коюлган. Солнечная сторона, эрте менен күн тиет. Бул жак ошо барыңыздар билген мектеп. Ар жакта ошо Ош мэриянын флагы көрүнүп турат. Жакшы. Бул ошондо негизги комната болуп атат. Студия кылып жасалсаңыздар болот. Жарымы кухня, жарымы зал болот да. Студия деп коет да туугандар. Жакшы. И бул жак дагы бир комната. Бул жакты взрослый спальня кылып коюңуздар. Мен лично советим. Өзүнүн айнеги бар. Батарейкалар коюлган, форчукларды установка кылып койгон. Биринчи комната болуп атат, Так, достор. Так. Кран чыгарылган. Канализациянын турбалары мына жакча. Демек, бул жерде сиздер кухня кыласыздар. Общий кухня кылып коюңуздар. Кааласаңыздар 4 тарабын зал, мен турган тарабын кухня кылыңыздар. Студийный кылыпчы. Эми ал жагы өзүңүздөрдүн фантазияңыздардан, достор. Так. Бул жак дагы бир комната. Байкаңыздарчы. Форчканы орнотуп койгон, аба кирип туруш керек, жарык болуп туруш керек дегендей. Коммуникация бардыгы бар. Суу, свет, газ, отопление. Тех паспорттары берилген, өтө ишеничтүү компания. Тем более 5-этаж экен. 5-этаж өтө ходовой болот. Выз-выз этип эле кетип калат. Мына ванналары, раковина күзгүлөрү, жакшы. Лайктан басыңыздар, дос, таныш, тууган, урук, группа бүт бар тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Менимче түшүндүрүп бердим. Бул жагын детский комната кылыңыздар. Бул жери зал и кухня 2 в 1. И ушул жактан эле мына сразу родительский спальняга кирип кетесиздер. Ар комнатанын өзүнүн эшиктери болуп атат, Жакшы. Же бул жакты детский кылып, нар жакты спальня кылып коюңуздар. Мына жер зал плюс кухня болуп атат. Түшүнүп атасыздар, Жакшы. Санузелин көргөздүм. Квадратурасын экранга жазып койдум. Эсин номери дагы жазылуу. Аракетти кылыңыздар. Мына жерге паровой батарейка коюп коюш керек экен, Жакшы жылыйт да ошондо. Эми кааласаңыздар койбой деле кое бересиздер. Так, достор, ушундай. Аракетти кылыңыздар. 5-этаж, 2 бөлмө. Эсин номери жазылуу.